Социалдык тармактар кенен жайылганга чейин дос тааныштардын абалын атайын жолугушуп сурасак, эми жакын адамыбыздын абалын баракчасы аркылуу эле билүү мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Ошол эле учурда социалдык тармактардын колдонуучуларынын арасында уйкудан тургандан тартып тамактанганын, кандай иш-чарага катышканын, ал тургай жаңы кийим сатып алганына чейин досторуна жарыялоону эп көргөндөр бар. Адамдарды реалдуу жашоодогу бири-бири менен болгон баарлашуусунан алыстаткан мындай абалга кабылгандардын бири Мээрим Догдур Бекова. Ал жаңы эле жогорку окуу жайын аяктап, өз кесиби менен эмгек жолун баштаган. Айтымында, акыркы 3-4 жылдан бери социалдык тармактарга жипсиз байланган. Facebook, Instagram, Одноклассники, Контакт бар, бирок кээде эле кирем. Twitter бар, WhatsApp бар. 24 саат болсо, анын 60-70% кетсе керек. Көз каранды, ооба, болуп калдым. Моюнга алыш керек. Интернет, мисалы, бир жумага кошулам да. Анан бир жумадан кийин өчөт, өчкөндөн кийин көп болсо ашып кетсе 2 күн интернетсиз жүрөм да. Анда дагы эртеңге жумушка келесиң, жумуштан интернет киргизип отурасың, үйгө барганда эле отурасың да, интернет жок. Калган 2-3 эле саат ошондо. Калган убактыңды баары жумуштан интернет менен отурасың. Мээрим интернет барактарындагы жаңылыктарга көз чаптырган гана колдонуучу эмес, сүрөтүн көп жүктөгөндөрдүн катарына кирет. Башында кандайдыр бир жаңылыктар болгондо сүрөт жүктөп жүрсө, эми бул абал адатка айланганын айтат ал. Кандай учурда киргизем? Албетте жаңылануу болгондо, жаңы бир жака барып, же бир адамдар менен таанышып, сүйүнүчүңдү элдер менен бөлүшкүң келет да, досторуң менен, тааныштарың менен. Балким кээ бирде алда билсин менин каякта жүргөнүмдү деген максаттар да болушу мүмкүн да, кандайдыр бир жашыруун. Ошол себептен ар кандай максатта кое бересиз эми. Бирок баягы адат болуп калганда көбүнчө максаты жок эле азыркы күндө мындай мойнума алам адат да. Бир күндө бирден сүрөт жүктөп туруш керек да. Социалдык тармактарга сүрөтүн көп жүктөгөндөрдүн арасында шоу-бизнес өкүлдөрү да бар. Алардын бири ырчы Нурмат Садыров. Анын айтымында социалдык баракчалар ырчынын күйөрмандары менен болгон байланышты жакындаткан. Мурдага караганда баягы күйөрмандарга көбүрөөк бизден да маалымат билип, көбүрөөк жакыныраакпыз да мурдага карагандачы. Эмне жумуш кылып атасың? Бир жерге барып же болсо жаңы ыр жазсаң, же болсо концерт берейин деп атканда деле, например, өзүм жеке концертим берип аткан убакта деле ушул инстаграмдардын жардамы менен эле көп адамдар концерт берип атпсың деп ошол сыяктуу эле керектүү да эми бизге күнүмдү. Ошентип инстаграмда көбүрөөк отурам. Азыр 87300 экен. Азыр учурда бойдокмун. Андыктан мен ойлойм ушул келечектеги жубайымды деле балким ушул инстаграм аркылуу табышым толук мүмкүн. Сенсиң менин торгоюм, суук көздөн коргоюм, ысыгыңа жылыт, чыда суугуңа тоңбоюм. Мынча класс болуп калды, мынча комментарий болуп калды дебейм. Подписчигим өтө деле башкаларга салыштырмалуу аябай деле көп дебейм, бирок эми ошондо да ошол өзүнө ылайыктуу класстар көп эле келет. Комментарийлер, жакшы комментарийлер көбүнчө көп келет. Мындай көбүрөөк болуп калса мындай жагымдуу да эми. Социалдык тармактардын активдүү колдонуучуларынын бири ырчы Асель Кадырбекова. Ал баракчасына байма-бай сүрөт жүктөө менен түрдүү багыттагы кызматташтыктардын саны арбып жатканын айтат. Баракчадагы сүрөттөрүн көргөн өндүрүштүк ишканалардан, жарнамалык агенттерден сунуштар болуп турат. Ошондой эле инстаграмды колдонуу менен күйөрмандарынын саны арткан. Бул социалдык тармактардын пайдалуу жактары болсо, зыяны деп убактысынын коргонун эсептейт. Интернет баракчама эртең менен турдум, көзүм ачканда эле телефонду кармайм. Бул жаман адатка айланды десем болот. Азыр 21-чи кылымда менин оюмча баары эле интернет менен ооруйт. Ошол инстаграмда 3 жыл болуптур, сүрөттөрүм 800-дөн ашык, подписчигим бүгүн 167000 болду. Күн сайын 500-дөн, 600-дөн, кээде 1000-ден кошулган учурлар болот. Комментарийлерди окуп турам. Сөзсүз түрдө канча адам болсо ошончо ой пикир болот экен. Абдан негативдүү комментарийлер көп. Кээде кылбаган нерсеңди билдим, билем, көргөм деп жазып койгон инсандарды көрүп тобо келдиресиң. Ал эми сөзсүз түрдө жакшы комментарийлер андан да көп.
ар дайым комментарийлерди, жакшы нерселерди жазышып, калоо тилектер жазган адамдар көп. Ошондон аларга миң мертебе ыраазычылыгымды билдирем. Биздин маанайыбызды ошол инсандар көтөрөт. Өзүбүзгө байкалбаганы менен реалдуу жашоого караганда виртуалдык жашоо бизди өзүнө көп арбап алгандай. Бул тууралуу психологтун пикирине кезек берсек. Биз өзүбүз жөнүндө сүйлөшкөндө жакшы көрөбүз да. Мындай ага биздин муктажчылыгыбыз бар да. Бизге эмне башкалардын көңүлү болсо, биз жөнүндө башкалар сүйлөшсө, бизди сыйласа, биз определенный бир коомдо ордубуз болсок деген мындай потребностьбуз бар. Андай статистиканы алып кетсек, ошо баш жөн эле мындай чын жашоодо башка бир мен сүйлөшүп атканда биз өзүбүз жөнүндө где-то бир 40% сүйлөшкөнгө аракет кылат экенбиз да. А бирок мындай социалдык сеттерде биз андай мындай хаотичный эмес да, социалдык сеттерде мындай эмоциялар жок. Ал өзүң шашпай ойлонуп каалаган постуңду косуң болот, точный анализ кылып, точный өзүңдүн портретиңди, образыңды жасап туруп, определенный постторду коебуз. Ошон үчүн ошондой постторду койгондо статистикадан айтып коюшат экен, где-то бир 80%га чейин адамдар өзү жөнүндө сүйлөшкөнгө аракет кылат да. Мен там бул жерге бардым, мен мындаймын, мен суумун, менин мындай гаджеттерим бар, менин мындай досторум бар, мындай акчам бар деген ошондой нерсени сүйлөгөндө өзүнүн мындай айтканда мындай самооценкасын көтөргөнгө аракет кылат. Бул эми нормальный нерсе деп айтсак болот да, мындай патология эмес. Бирок башка бир крайность бар, кээ бир адамдардын уже мындай терең психологический проблемалары болушу мүмкүн. Кичинекей чагынан эле аны башкалар кабыл албашы мүмкүн. Мындай ар кандай наказанияларды алып, туура эмес мамилелерден өтсө ата энеси менен ал ичинде мындай установка болушу мүмкүн, что менде бир нерсем туура эмес дегендейчи. Ушундай туура эмес деген установка болгон үчүн өмүр бою ал башкаларга мындай доказывать эткенге аракет кылып келет, что мен жакшымын, мени кабыл алсыңар болот, со мной все в порядке деген ошондой нерсенин баарын аракет кылган үчүн андай уже социалдык сеттерде ал өзүнө идеальный образ создавать эткенге аракет кыла баштайт. Мындай сүрөттөрүм кооз болсун, мен көп лайк алайын, канча көп лайк алсам мени ошончо жакшы көрүшөт, канча көп мени жакшы көрсө мен ошончо жакшымын, то есть мен жакшымын дегенге аракет кылышат да. Психологтун айтымында социалдык тармактарга сүрөтүн көп жүктөгөндөрдө мен деген сезим өтө өнүккөн болушу мүмкүн. Мындай абалга көп учурда өспүрүмдөр кабылат. Селфи интернет адамды негизги жумуштан алаксытып, унутчаактыкка алып келет. Бетме бет баарлашуу жок болгондуктан бара бара адамдын жан дүйнөсү жалгыздыктан жапа чегет.